Ошонун ичинен эң маданияттуусу кыргыз эл десе, мен чочуп кетип: «Как это так?» деп алыпмын десем, «Манасыңызды окуп коюңуз», — деди да. «Прочитайте свою Манаса», — деди. Аябай уялып кеттим. Мына биз ноокатка келдик, Кара Сууга келдик, Ошко келдик, университеттин студенттерине жолугушуу өткөрдүк. Ушул улуттук каада салтты, улуттук кийимди калыбына келтирели деп жаштарга жеткиришибиз керек. Кандай сүйлөө, кандай басуу, кандай жашоо, ошонун баардыгын үйрөткүм келет. Бекмамат Осмоновдун уулу кыйыныраак бала эле: «Эже, бизге эле айтып бере бербей, китеп питеп жазбайсызбы? Башкалар да билгиси чагында, атасы, апалары да билгиси келгенбейм», — дейм да. Жеке эмес, көп эле адамдар ушундай айтышат: Алимбек Датканын эмгеги бааланылбай калган деп. Бурулсам, төшөктүн ылдый жагында Датка эне турат. Коркконуман жөрмөлөп баратам. Тооба кылдым, эл үчүн иштейм, тооба кылдым, эл үчүн иштейм деп. Кээ бир чалдар менен сүйлөшпөй эле коюңузчу дейм. Мен чоң баламан тартына баштадым. Борборду Ошко жылдырышым керек деп, Ошко жылдырат. Жылдыргандан кийин Ош шаарын оңдоого туура келет. Ош шаарына тогуз көчө салдырат. Мына салынган көчөлөрдүн баардыгы Алимбек Датка салдырган көчөлөр. Башка Азыр салынган жок дең, э? Азыр жөн гана кеңейтилген, баардыгы кеңейтилген, асфальтталган. Телевизорду карап отура берип бук болдуң, о, досуңа барып кичине шахмат ойноп сүйлөшүп келбейсиңби деп, жакшына кийиндирип аяка жөнөттүм. Жөнөтүп, мындай кругду айланганда мен сумкамы алып алып бир качып баратам автовокзалга. Майра Макаеванын башы Берлинге туу саягындай эки группа аялдардын ортосунда талаш болуп кетти. Келип эми үйгө келатам. Ошондон айт. Үйгө кантип кирем деп, эми Алла, айланайын, Алла, өзүң сактай көр деп келатам. Эшикке келдим. Келип эки чоң сетка кармаганым. Биринчи эки чоң сетканы биринчи сүдүрөдүм кирип десем: «Охо, сен телевизордо жүрөсүң го», — деди. Ух, яразак деп сүйүнүп калдым. Have mercy on me, a sinner. A sinner. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Биз бүгүн өзгөчө инсанды сиздерге өмүр таржымалын чагылдырганы келдик. Биздин Лидер Плюс көрсөтүүбүздө ар дайым ушул коомчулукта болобу, мамлекеттик кызматта болобу, өзүнүн лидерлиги менен элге таанылган, элге эмгеги сиңген инсандарды чагылдырып келебиз. Патил эже, саламатсызбы? Амансыңбы? Кантип атасыз, кандай отурасыз? Кудайга шүгүр, шүгүрчүлүк. Биздин ушул Лидер Плюс көрсөтүүсү, жогоруда айтылгандай, ушул коомчулуктагы же болбосо мамлекеттик кызматта болобу, лидер инсандарды чагылдыруу да. Анан биздин көрсөтүүбүздүн башында ушул мыйзамы өзүн өзү тааныштыруу. Таанымал инсан болсо дагы, өзүңүздү тааныштырып өтсөңүз. Мен Жусуева Патила. 1946-жылы Алай районунун Будалык айыл өкмөтүндөгү Кайнама деген айылда туулгам. Жетинчи классты ошол айылда бүтүрдүм. Андан кийин орто мектепти, райондун борборундагы Отунчуев атындагы мектепти бүтүрүп, Ош мамлекеттик пединститутунун физика математика факультетине кирип, аны ийгиликтүү аяктап, кайрадан ошол өзүм окуган мектепке физик мугалими болуп бардым. Орус класстарынан сабак өтүп жүрөм. Район боюнча билимдүү кыйын окуучуларды топтоп, физика математиканы тереңдетип окутуу классы пайда болду. Ошол эки багытта сабак берип жүрдүм. Менин таң калганым, баарынан дагы тилге аябай мен байландым. Орус классына сабак берем. Орус классындагы 23 бала болсо, үчөө орус, бирөө татар, калганы бүт кыргыз. Анан балдар шоктонуп же туура эмес отуруп калганда, мен кичине аларга «Тынч отургула» деп айтсам орусча, орус балдары боюн түзөйт, кыргыз балдары боюн түзөбөйт. Анан мен кыргыз балдарга ошол эле сөздү кыргызча айтсам, анан кийин боюн түзөйт. Анан мен таң калдым: ар бир элдин сөзү, өзүнүн сөзү жүрөгүнө жетет экен. Бул жерде биз тилибизди кичине ойлонушубуз керек экен деген ойлор пайда болду. Мына ошентип мектепте иштеп жүрдүм. Пенсияга жакын калганда менде көп мындай туйлаткан ойлор пайда болду: эмне үчүн биздин эл өзүнүн кийимин чанат, эмне үчүн биздин эл тилин чанат? Ошол 60-70-жылдарда чала бучук эле орусча, кыргызча аралаш эле сүйлөп, анан тил кунарсыз акыбалга жетип калды. Тойлордо да жакшы сөз сүйлөнбөйт. Эми жүрөгү ооругудай эле абал болуп калды улуттун маселеси. Анан ошол учурларда жакшы тилге көңүл буруу, анан кыргыздын маданиятына көңүл буруу багыттары башталып калганда, мен да ошого кошулуп иштешке туура келди. Бир эки байбичелерге барып, биз улутубуздун баш кийимин калыбына келтирбейлиби десем, мына Примов Бердибайдын апасы аябай татынакай эже эле, адамгерчилиги да, маданияты дагы ошол татынакайлыгына дал келген аял киши эле. Эже, сизге биринчи мен элечекти жасап кийгизелик, анан бүт элге жайылталык десең, мейли, жаса, кием, сөзүмө бözүмө кошом деди. Мына биз Ноокатка келдик, Кара Сууга келдик, Ошко келдик, университеттин студенттерине жолугушуу өткөрдүк, ушул улуттук каада салтты, улуттук кийимди калыбына келтирели деп. Анан элечектин тушоо кестүү тоюн өткөрдүк. 60тай элечек жасап, бүт республика боюнча мен деген кыйын аялдарды чакырып, биздин райондо ошо элечектин тушоо кестүү тоюн өткөрдүк. Анан улам каада салтыбыз кеңирилип жайыла баштады. Анан мен пенсияга чыктым. Пенсияга кетип атканда мектептин директору 200 метрге чейин алдымы тосуп барды: Эже, дагы бир 2-3 жыл иштеп бериң деп. Менин жолдошум бир тарап иште, улуттун маселесин иште, сабакты ташта деп туруп алды. Анан ушул улуттун темасына өттүм. Ошко келдим. Ошто мына Ош мамлекеттик азыр университети болуп калбадыбы, ошондо Дилбар Алтыбаева деген профессор аял бар, менин досум болот. Бул киши мага бир комната үй, бир комната швейный цех берди. Мына улуттун маселесине сен иштешкин деп, ошентип колдоо көргөздү. Ошто ошолорду баштадык, бир топ жакшы шарттар түзүлдү. Ак элечек айымдар коомун түздүм. Мына ошол Ак элечек айымдар коомунун астында түзүлгөн Алимбек Датка этнографиялык борбору. Үч кабат боз үйдү карап туруп дагы мен күйбөгөн жаным күл болду. Бир жагы намыстандым. Кыргыздардын Манасы болгон эле, Манасына Манастын үйүн жасаган эле, бир эле жолу тигилип жоголуп кетти деп. Анан эки зам губернатор, губернатордун орун басары менен үч кабат боз үйдүн сакталган жерине келсек, алар көрүп, комиссия курууга мүмкүн эмес деген жыйынтык чыгарышты. Мен курам дедим. Ал экөө кантип курасыз деди. Курам дедим. Ошентип аргасыз мага өткөрүп берди. Көгөрүп отуруп алып, ишенсеңер, таң каларлык, биздин кээ бир акыл эси тайкыраак жетекчилер ошондон да пара алгысы келди да. Анан үч кабат боз үйдү балдарым менен кышым бою чийин соктук, турдуктарын ырастадык, ууктарын ийдирдик усталарга апарып, керегелерин көктөттүм. Ошентип жүрүп кайра башынан түптөдүк. Түптөп, даярдап, жасалгалап, 15 жыл мен пайдаланып туруп, кайрадан музейге өткөрүп бердик, мына мамлекеттик музейге. Кийин каралбай калып калганда дагы мен контролдоп турам, каралбай калды, эмне болду деп. Себеби ушунчалык менин мээнетим кеткен, мээнетиң кеткен иштин кор болгонун көргүң келбейт экен. Учурда мына азыр дагы жалпы ушу улуттук кийимге көбүрөөк көңүл бурганды ойлонуп атам. Мына улуттук кийимди кийүүдө биз көбүнчө биздин ишканада жасалган элечек жасалып турган, улуттук кийим тиге турган ишканалар бир топ ачылды, кудайга шүгүр. Илгери ар түспөй, кокуй деп кийишпейт эле, азыр беймарал кийип атышат. Улуттук кийимди дагы аздектеп кийсек, мына ошолор багыт боюнча иштеп атам. Дагы эле баягы жолугушуулар болот, көптөгөн биздин мүчөлөрүбүз, райондогулар келип турат. Келечек максаттарыбызды багыттап турабыз. Кудайга шүгүр, иштер акырын жылып атат. Эми эң ардактуу кесип бул мугалим да, баардык кесиптин атасы деп койсок болот да. Айланайын. Кантип даңазалайсыз ушул улуу кесипти, кантип айта аласыз? Улуу кесипти балдардын маңдайына келгенде саламдашып бүтүп, бүт бажырайган көздөрүн тиктеп туруп, баардыгына жалынгым келет эле. Себеби баягы балдар менен туура тил табышып иштегенде бала сага эмнени гана кылып бербейт. Анан мен 8 жыл дегенде балалуу болдум. Анан Аман деген бир кош иштеген мугалим менин окуучуларымы. Иштетип жүрүп, төрөгөнүңдү эч кимге жентек бербейсиң, ушул сегизинчи В класс менен тогузунчу В класстын балдарына гана жентек бересиң. Себеби ошолор бир уртам суу уртаса да, «Оомийин, эжеке балалуу болсун, оомийин, эжеке балалуу болсун» деп бата кылат экен. Анан баягы мугалим таң калат экен. Кезде башкара албай калганда, «Эжекеңер өзү чыксын» десе, «Иштейбиз, иштейбиз» дейт экен да. Мен баладан ошондой сыйды көрдүм каалайын, баладан мен көп сыйды көрдүм. Ар жакшынакай кыздарды окуттук, ар мыкты балдарды окуттук. Анан ошо келечек, тил жөнүндө көбүрөөк багыт бердим. Кийинирээк орус класстарында дагы айрыкча Алимбек датка, Курманжан датка жөнүндө айтып бергенимде, «Биз өзүбүз окуйбуз, дагы биртке айтып бериң» деп суранышат эле. Кийин анан мына Осмонов Бекмамат, Осмоновдун уулу, кийинирээк бала эле: «Эже, бизге эле айтып бере бербей, китеп жазбайсызбы?» Башкалар да билгиси чагында, атасы, апалары да билгиси келгенбейм дейм да. «Билгиси келет экен», — деди. Кийин ушуну аткара албай жүрүп, мурдагы жылы анан кийин Алимбек датканын «Айдыңы» деген китеп жаздым. Анан «Кут дарыган эне» деп мен жөнүндө бирөө жазгысы келип, ооруп калып, анан ооруп баса албай атып, баласына жетелетип, өзүн алып келип, тоонун түбүнө алып чыгып, «Өзүм жөнүндө „Кут дарыган эне“ деген китеп жазам деп убадаңды бергин» деп туруп алдым, мына Алланын астында тоо күбө деп. Анан ошол байбиченин суроосу боюнча «Кут дарыган эне» деп беш алты аялды жаздым. Анан өзүм акырында жазып койдум. Сизден суранды, өзүң жаз деп. Өзүң жаз деп атайы келиптир да. Эми ушундай дагы адамдар бар экен да. Мен алты баланы төрөдүм, бирок 600 баланын энеси болдум. Мен ошончолук деңгээлде баладан сый көрдүм, ошончолук деңгээлде баланын көзүнөн мен энергия алдым. Бажырайган көздөрү мени иштебей коюуга мүмкүндүк бербеди. Ушунчалык акыркы сырларын да айтып келет, атасы менен апасынын ортосундагы проблеманы да акырын чакырып алып айтат. Анан айтасың: «Айланайын, мынандай кылгын, а мындай кылгын», — деп. Анан баланын сырын эч качан бирөөнүн астында ачыш керек эмес, ал сага ишенип айтып атат да. Мына азыр ушул күндө дагы окуучуларым менен мен катташам, келишет, саламдашышат, белектерин кезде көтөрө келишет. Анан мектепте белек бергенде бир күн кирсем, бир класста урушуп атышыптыр. «Мага мынанча онча акча топтой албайбыз мынча», — деп атышыптыр. Анан мен айттым: «Мага азыр подарка берсеңер, албайм», — дедим. «Ата энеңердин астынан силер иштейсиңер, биринчи айлыгыңарды алганда мен аркаңардан барам», — деп тамашалап койгом да. Анан кээси ошону эстейби, кез кез келип келип турушат. Абалдан кабар алып турушат, Кудайга шүгүр. Ошол мугалимдиктин немеси да. Мугалим. Шакирттериңиздин сизди сыйлаганы дагы. Мугалим бул өтө жогорку баадагы адамдар менен иштейбиз. Мисалы үчүн, цехти иштетет, темир менен иштетет, машинаны башкарасың, темирди башкарасың. А мектепте жандуу адамдар менен иштеп атпайсыңбы, кагылайын, ошонун ар биринин жан дүйнөсү менен иштейсиң. Бул деген чоң дүнүйө, чоң ардактуу кесип. Мугалимдердин баардыгын чакырат элем: ушул кесипти ардактагыла, сыйлаңыздар, ошого ылайыктуу өзүңүздөр дагы эмгек кылып, татыктуу мугалим болууну сурайт элем. Эже, айтсаңыз, ушул улуттук каада салтты көтөрүүгө кадам таштаганыңыз тууралуу кеп кылсак да, кандай болду эле? Эми улуттук каада салт бул ар бир айылда аткарыла турган, элдин бир баягы өзүнүн дайым пайдаланган адаттары: баланы бешикке салуу, кызды көчүрүү, көчүргөндө кошок айтуу, көрүшүү, анан келин алганда, келин келгенде кандай каада салттар бар, ушу толгон токой кызга кулак, келинге кулак сөөккө салганда кандай каада салттар бар, той болгондо кандай каада салттар бар. Мына ушулардын баардыгы чала бучук аткарылып келе жатып унутулуп барат. Мына бул дагы менин жүрөгүмдү өйүттү. Адамдын кадыр баркы өскөн сайын душманы да көбөйөт экен. Анан аябай ушактар көбөйгөндө, мен мектепте таза жерде иштегем да, уктай албай чыктым баягы ушактарга буулугуп, жалган ушактарга. Көрө албастыктан чыгып. Көрө албастыктардан. Анан таңга маал мен мындай бурулуп, буякты бурулганча, мен иштебей эле койдум элге, эл үчүн иштебей эле койдум, мектебиме эле кетип калам, мектепке барып эле иштейм деп бурулсам, төшөктүн ылдый жагында даткене турат. Коркконуман жөрмөлөп баратам. Тооба кылдым, эл үчүн иштейм, тооба кылдым, эл үчүн иштейм деп. Анан баш эгем менин мына жеримен кармап туруп, калма келтирип турду. Калма келтирип тургандан кийин бир мүнөттөй көрүнүп турду дагы, анан жоголду. Жолборсторуң көрүндүбү деп калды. Жок, даткене көрүндү десем, анан байым жакшы сөздөрдү айтты. Душман ошентип курчутат, ар түрдүү сөздөрдү айтат, ошондон жеңилип каласыңбы, ашып түшүшүң керек. Колдоо көрсөтүп турду. Деп ошентип калды. Анан кайрадан иштей баштадым. Анан кезде ошентип колдойт эле, кезде убакытка чен берет эле. Ошентип жашоону жашап келдик. Анан каада салтты мен мектепте дагы анча мынча айтып жүрдүм балдардын астында. Анан мына Ошко келгенде, ушул Алимбек Даткандын айылын курганыман кийин чоң сахна жасадык. Сахнада бешикке баланы кантип бөлөйт, ошону көргөзөбүз. Анан кийин концерт болот, эл жабылып көрөт, ушундай кызыгат. Анан баягы кичинекей кыздын кулак сөөккө салганда кандай кылып кулагын көзөйт, жет токоч бергенде кандай салттар бар, анан баланын колун алалдатканда кандай каада салттар бар, ушулардын баардыгын биз көргөзө баштадык. Конкурс кылдык. Ала-Айкуудан келип бир аял киши жеңип кетти, 5000 сом сыйлык бердик. Анан аябай сүйүндү, ушуну дайым өткөрсөңөр, жер жерде өткөрсөңөр деп. Ошол аялга бир 5000дин 3000ин бердик, 2000и калган майда чүйдө сыйлыкка кетти да. Жалпы 5000 кетти сыйлыктарга. Аябай сонун көрүнүштөрдү өткөрүп жүрдүк. Кийин анан чоңдорго туура эмес маалымат жетеби же бир башка бир чагымчылардын уламбы, мени бул жерден чыгармак болуп калды. 42 сөөрүмү талкалады. Чоң кухня бар эле, ошону талкалады. Анан мына акыркы үй калганда 24 кишини жибериптир, айрып айрып бузгула үйүн деп. Анан келгенде айттым: мына бул боз үйдө 1000-чи же 800-үнчү, канчанчыда аталарыңар курган боз үй, кыргыздын боз үйү. Эми мына тоонун пирлери күбө, бузсаңар бузгула дедим. Ошолордун рухтары силерди уруп кетсин, эгерде кадырына жетпесеңер. Мен туулганда казандын төрт кулагы, түпкүч, туткуч үчөө гана сүйүнгөн, а силер туулганда бүт тоо таш, жер суунун баардыгы мени ойлойт, мени сактайт, келечегимди болжойт деп сүйүнгөн. Эгерде ушуну болжогон эркектер силер болсоңор, мына буза бергиле, тута бергиле деп десем, эже, бузгубуз келбей атат, биз деле кыйналып атабыз, эмне деп барабыз дейт. Барып мэрге айткыла дедим. Силерди баары бир урушат. Муну өлүп берем деди эле, баарыбыз качып баса бердик дегиле. Теги эле өлбөйм дедим, силерди куткарыш үчүн ушул сөздү айткыла дедим десем, анан кетишти. Кеткенден кийин биздин аялдар көп эле жакшы иш кылды, биз патабызды берип келели деди. Анан ошол шериктерибизден бирөө бар, Кандалат деген, айтып калды: эже, ушул жерде ушак пушак болушу мүмкүн, төрт беш куплет ыр жазып коюңузчу, бир нерсе чечилет деди. Анан мен ошончо кордогон кишиге ырды жазып бардым. Анан ырды айткандан кийин эле келдим. Келгенден кийин 15 мүнөттөн кийин бир тууган тагасы келди. Эже, мына, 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 мына деп бир сегиз ушакты айтат, ушул чынбы деп. Мен бул ушактарыңы эми угуп атам дедим десем, кайра кетти. Кайра анан 1,5 сааттан кийин келип, үйүнө чакырып атат байыңыз экөөңүз дейт. Анан келип алып кетишти. Бардык, аябай сыйлады, сарпайлады, кечиримди сурады. Анан кечирдим, эмне кылайын, кечирим сураса атаңдын кунун да кеч деген сөз бар го. Демек, ортодо бир ушактар жүргөн экен да. Эми мына жерге көп киши кызыкты, өтө көп киши кызыкты, өтө көп чоң адамдар, мына чоң чоң университеттердин жетекчилери кызыкты менден алганга. Бербедим, менин акчам аз эле, бирок ырдын күчү менен, тилдин күчү менен жеңдим да. Сиздин эми бул жерде максатыңыз ушул улуттук каада салтты бекемдөө, келген туристтерге ошол нерсени жеткирүү да, туурабы? Келген туристтер эмес эле, өзүбүздүн кыздар, өзүбүздүн элге эстегиле, биз улуу эл болгонбуз. Дүйнөдө финляндиялыктар келди да, этнографтар мынтип айтат: «Дүйнөдө эң маданияттуу эл Орто Азиянын эли», — дейт. Ошонун ичинен эң маданияттуусу кыргыз эл десе, мен чочуп кетип, «Как это так?» деп алыпмын десем, «Манасыңызды окуп коюңуз», — деди да. «Прочитайте свою Манаса», — деди. Аябай уялып кеттим. Дүйнөдө эң маданияттуу эл кыргыз эли делинет экен. Биз ошол маданиятыбызды кайтарып, жаштарга жеткиришибиз керек: кандай сүйлөө, кандай басуу, кандай жашоо, ошонун баардыгын үйрөткүм келет. Кандай кийиниш керек. Кандай кийинүү керек. Эми биздин элдин кийимдери өтө эле мындай бир кыйналган кийим эмес, аябай татынакай жарашат, жарашыктуу, ыңгайлуу. Ошонун баардыгын аткарыш керек. Баягы көзүң сулуулукту көрсөң, жарым өмүрүң толук узарат дегендей, сулуулукту, биздин элдин сулуу кийими болгон, сулуу буюмдары болгон, ошол сулуулукту кайрадан көңүлдөрүнө тартуулагым келет. Мына ак элечек боюнча да кеп кылдыңыз да. Ак элечекти ошо сиз мына жоголуп баратканда кайра түптөп, ушул элге жайылтууда аябай чоң эмгегиңиз бар да, биз билебиз да. Сизге ошол азыр башка региондордо ошо ак элечек айымдарды уюштуруп чыгып жаткан аялдар келип, сизге ыраазычылык айтып, сизден мындай насаат, кеңеш угуп турушабы? Эми биз райондордо да филиалдарды ачканбыз. Бурулча деген Москвада иштеген бир келин келип, аябай сүйлөшүп отуруп, анан элечекке кызыгыптыр. Буну Москвадагы аялдарына жанакы телефон аркылуу жөнөткөндө, алар 28 баш кийимге буйрутма берип отурушат. «Мына көрдүңбү, мен, — дейт, — Москвада ушул ак элечек айымдар коомунун филиалын иштетем, эже». Анан мен уставын бердим, кандай кылып иштөө керек, кыргыздын каада салтын, үрп адатын, тилин, ушуларды жеткиргиле элге деп. Аябай сүйүндүм, сыйладым бул кызды. Жакында мен ошол кызга Курманжан Даткандын элечегин сыйлык катары ыйгарам, кийгизем. Көп элдерде кыйын, акыл эстүү, мыкты аялдарга биз Курманжан Даткандын элечегин сыйлык катары ыйгарабыз. Американын посолу келгенде элечек кийгиздиришти. Келдим, Алайдан кийгизип кеттим. Анан кийин мэр айтып жүрдү: «Эже, рахмат, аябай чоң акча бөлүндү, аябай сүйүндү», — деп. Кийин ошол посол мага айтты: «Сен мени пайдалана албай калдың, быйыл кетип атам», — деди. Мен сизди күткөн экен да, демек. Бир проектилер менен кайрылсам болмок экен. Эми баягы мен да өнүп өсүп, чөйрөнү көрүп тааныганча мага деле эптүү убакыт керек болду да. Кийин анан Майра Макаевага элечек кийгизесиз деп калышты. Шаар заказ берди. Майра Макаеванын башы Берлинге туу саягындай эки группа аялдардын ортосунда талаш болуп кетти. Анан мага элечекти жасатып, «Элечекти коюп коюң, — дейт зам губернатор, — башка бирөө кийгизет, сиз протоколго кирбей калдыңыз», — деди. Анан кийин «Майли», — дедим эми. Бул жерде да саясат кыла беришет. Анан эмне, анан кеттим. «Элечекти таштаңыз», — деди. Элечекке алардын бир сому кеткен эмес да. «Ичинде кичине оңдой турган жери бар, оңдоп туруп алып келип берейин, а», — дедим. Деп туруп алып бардым дагы, шифонердин башына коюп, үйгө кеттим. Кетсем, протокол Майра Макаевага барыптыр. Майра Макаеванын жанында мен окуткан аябай кыйын окуучум бар. Мен протоколдо жок экенимди көрүп, кыжаалат болсо, Майра Макаева өзү протоколду түзүп, баягы бала экөө, менин окуткан балам экөө. Сизди кошуп койду. Эки телохранителинен без предупреждения губернаторго келет. Губернатор эс болуп калат: «Чындап эле шумдук аялга туш болуппуз, эми эмне кылалы?» — деп. Анан эки машина барды мага. Сиз Алайдасыз. Мен Алайдамын. Анан эртеси Майра Макаеванын келишине мен машина менен алып келишти, белгилүү жерге жаткырышты, кароолдоп алышты жөн эле. Анан кийин баягы элечекти анан кийин кийгиздим. Кийгизип бүткөнүмдө баягы жол тоскон чоң аялдар мынтип турат. Анан мен бир жолу Майра Макаевасын ыр менен бир жолу тартып алайын деп, анан «Бул элечекке эмнеси менен татыктуу болду?» деп, 11 куплет ыр айттым. Анан элдин баары кол чапты, таң калышты. Эң акыркы куплеттери: «Биз эмес, Нильс Бор, Альберт Эйнштейн, Курчатовдор суранат маркумдар. Биз атомду ачып баштадык, бирок дүйнөнү тынчтыкта сактадык». Айтыңыз, Аскар Акай уулу ааламдын падышаларына: атом дүрмөтү менен бирин бири атышпасын, алаамат отун бири бирине чачышпасын, жер планетасын таза сактап тутунушсун, жер байлыгын экономдоп урунушсун деп суранышат дедим дегенде, весь зал кол, бүт залдагы отургандар кол чаап, ордуларынан туруп кол чабышты. Ага чейин эми Майрам Акаеванын өзүнө тиешелүү гана ырлар айтылды да. Эми кудайга шүгүр, жашоо күрөшүү, бирок ошондой тоскоолдуктардын болгону да жакшы, антпесе биз өспөй коебуз. Адам курчуйт да. Намыстанбай коебуз, өзүбүздү өзүбүз сактабай коебуз. Аракет кылбай коебуз. Аракетибизди мындай курчутуп, тастыктап турбай коюшубуз мүмкүн. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бул бөлүгүбүздө аябай бир пайдалуу, кыргыз элине пайдалуу бир кеңешти Патиле эжекебизден алмакчыбыз. Патиле эже, ушул сиз даткалар тууралуу дагы аябай көп бир жакшы нерселерди мына жаштарга айтып келесиз. Анан менин жеке пикиримде Алымбек датканын эмгектери мындай бир аз бааланбай калгандай туюлат да, менин жеке пикиримде. Жеке эмес, көп эле адамдар ушундай айтышат, Алимбек датканын эмгеги бааланбай калган деп. Алимбек датка ушунчалык сулуу киши экен да, көргөн адамдын баары өзүнчө баягы көргөндө эле ийилип салам айткысы, жолуккусу келген адам экен да. Анан Алимбек датка Андижанда туруп калышат, Кокондун эмесин башкарып. Ошондо Алимбек датка келечекти ойлойт, борборду Ошко жылдырышым керек деп. Ошко жылдырат. Жылдыргандан кийин Ош шаарын оңдоого туура келет. Ош шаарына тогуз көчө салдырат. Мына салынган көчөлөрдүн баардыгы Алимбек датка салдырган көчөлөр. Башка Азыр салынган жок тең, э? Азыр жөн гана кеңейтилген, баардыгы кеңейтилген, асфальтталган. Анда Алимбек датка ташты төшөтүп, 1000 кишини жалдап, мына 1000 кишини жалдап, таштарды алып келип тиздирип, тогуз көчө салдырган экен, тогуз көпүрө салдырган экен, тогуз канал салдырган экен. Анан ошол Алимбек датка салдырган көчөдөн үлгү алып, Санкт Петербург шаарында көчө салынат, только алар мындай таштын бетин тегиздетип ийип туруп, аябай кооз, дүйнөдө эң кооз шаарды түзүшкөн. Мына Алимбек даткадан үлгү алып. Мына ошол эмгеги бааланылбай отурат. Алимбек датка кыргыз мамлекетин түзгөнгө аракет кылган. Мына ошол бүт аракеттеринин айынан өмүрү да кыскартылган. Эми баягы жамгыр жаап, жаз өткөн, Алимбек менен Курманжан адамдан бөлөк жан өткөн дегендей, экөө бирин бири аябай туура табышкан. Алимбек датканын биринчи аялы болгон. Биринчи аялынан Акынбек деген баласы болгон. Анан Алимбек датканын катчысы Курманжан датканын атасы менен бир тууган агасы болгон. Мыйманчылыкка чакырат Алимбек датканы, мына Жапалакка чакырганда, анан Курманжан датка, Курманжан көрүп эле жакшы көрүп калат Алимбек датканы. Анан атасына айтат: «Ата, агамдын мыймандарын бир шырбаз козу союп, конок кылып койбойлубу?» — дейт. Атасы макул болот, бир шырбаз козу соет, анан үйүнө чакырат. Чакырганда анан Курманжан колго суу куят. Колго суу куюп атып, Алимбек датканын алаканына оптовонун учу менен басып коет. Анан сөзсүз карайт да, мындай өйдө болуп. Анан эт бышкандан кийин атасынан суранат: «Ата, этти мен узатайын», — деп. Анан Курманжан этти узата баштайт. Этти узатканда биринчи боор куйрук тууралат, анан кабырга кетет, андан кийин жиликтер кетет. Мына ошолордун баардыгын аткарып аткан кызды көрүп, баягы эркектердин баары таң калат. Алимбек датканын жанында отурган: «Аялыңы чанып жүрөсүң, карабайсыңбы ана кызды?» — дейт деп. Анан Алимбек даткага да жагып калат 15 жаштагы кыз. Анан куда жиберет. Жиберсе, болуп койгон жерим бар деп, Курманжан датканы болуп койгон жерине күйөөгө жөнөтүп ийет атасы. Ал жерде жүрүп, Курманжан датка 3 жыл жашайт. 3 жылдан кийин качып келе берет. Качып келе берип, Алимбек даткага билдирет кабарын. Анан 3 жылдан кийин бул Алимбек даткага турмушка чыгат. Чыккандан кийин ал жерде да 3 жыл төрөбөй калат. Төрөбөй калып, бир тууган кайын сиңдиси төрөгөлү келет, Алимбек татканын карындашы. Анан ошол кайын сиңдисине атайы жаңы боз үй көтөрүп, күйөө бала экөөнү ошондо кармайт. Анан улам ошо төрөлгөн бала аян бере бергенде, аргасыз ошол баланы сурап багышат. Анан ушунчалык мээрим төккөндүгүнөн баягы төрөй элек Курманжандын эмчегинен сүт чыгат. Ошо сүтү менен баккан бала 8 ай болгондо боюна болуп калат Абдылдыбек. Мына ошентип даткы энем балалуу болгон. Мына кечээ жакында эле ошо соцсеттерден окуп калдым, мен дагы бир статья жаздым эле, баягы чет элден келген туристтин таңдануусу деген. Ошол жерде бир мыкты эле тарыхчы эжекелерибиз, агаларыбыз жазыптыр. Ошол Алымбек датканын эмгектерин бүт жазыптыр дагы, ушул Оштогу Курманжан даткага кош келген бир мына Ленин көчөсү бар, ошону берсе деген пикирлерди айтышыптыр да. Эми Ошто, сиз айткандай, аябай эмгеги көп экен Алымбек датканынчы. Дагы кандай эмгектери бар? Сиз ошо көчө салгандан башка дагы медресе курган деп калышат. Медресе кургузуп, жылына 120 студентти акысыз тамактандырып, кийиндирип баккан. Бул деген кимдин колунан келет, 120 студентти? Мына ошентип жаштарга билим берсек, өлкөбүздү алдыга ушул жаштар тартат деп, жаштарга катуу аябай чоң баа берген Алимбек даткан. Билимге басым жасаган экен деди. Билимге аябай басым жасаган, өзүнүн балдарын да аябай чоң окууларга окуткан. Мына менин таятам Жамшитбек кайсы гана жерлерге барып окуган эмес, орус тилди аябай кыйын билген. Мына Ош — Хорог жолун Жамшитбек салдырган, небереси. Анан мына Ошто армияны түзгөн, эмени, прокуратураны түзгөн, КГБны түзгөн ошол киши болуп эсептелинет. Мына ошондой өзүнүн балдары да аябай билимдүү болгон, намыскөй болгон. Эми ар бир баласын мыкты кылып тарбиялаган датка ата менен датка эне. Эми азыр мамлекет эгер көңүл бурса, ошо Алымбек датканын юбилейи да белгиленбей калбадыбы пандемияга байланыштуу. Кандай көңүл бурса деп ойлойсуз? Мисалы, мен ойлойт элем да, ушул ажобуз өзү жеке көзөмөлүн алса деп ойлойт элем да. Эми мен ушул бир тууган тайэжем Ак кыз деген болгон. Ушунчалык сонун айтып берет эле Алимбек датканын тагдырын, Курманжан датканын тагдырын, кантип турмушка чыккан, кантип табышкан, кантип балалуу болгон. Мына укмуш айтып берет эле кандай иштерди жасагандарын. Ошолордон укканымы. Анан апам камырга отурганда, биз айлана атам баш болуп, чоң энем баш болуп, тегеренип отуруп алып супураны, апама убакыт бербей: «Эми айтып бер, колуң ушу бошогон маалы», — деп апам да айтып берет эле. Мына ошол апам менен тайэжемен уккандарыман мына «Алимбек датканын айдыңы» деген китепти жаздым. Мына Алимбек датканын айдыңы менен мен мына жер жөнүндө катты жаздым. Ошол кезде мэр болуп Жусупбек Шарипович дейт эле. Эми акыл эстүү адам да. Мен ушул жерге Ак элечек айымдар коомунун атынан жаздым: Алимбек датканын атындагы этнографиялык борборду түзөм, улуттун маданиятын, улуттун кол өнөрчүлүгүн, улуттун тилин калыбына келтирем деп жазганым үчүн мына ушул жерди берген ошол киши. Мына бул ошо Алимбек датканын айдыңы менен алдым да ушул жерди. Анан Алимбек датканын айдыңы менен Чыйырчыктан 103 гектар жерди алдым, Алимбек датка атындагы туристтик лыжа базасы. Мына азыр канатка курулуп атат, акырындык менен ошол иштер дагы ишке ашат деген ойдобуз. Ошо кадр сыртында да сүйлөшүп калганда айттыңыз да, ошол жерде дагы баягы темир тезекти алдырып, бүт өзүбүздүн кыргызча боз үйлөрдү тиктирсем деп айтып аттыңыз эле да. Эми менин оюм мындай: ошол жерде эл деген конгондо эле бирден контейнерди кошо сүдүрөп келип алышат экен. Ошолорун калтырып, баардыгы боз үй тигишсе, боз үйдүн ичин ушунчалык жакшы жасалгалашса, мен чет элдик туристтерди реклама кылып туруп чакыртып берсем, ар бирине бөлүштүрүп, каерге жатат, каерде болот, ошолорду уюштуруп берсем, анан кээ бир оюн зоокторду уюштуруп, ошолордон дагы элге кичине пайдасы тийгидей бир шарттарды түзсөк, ошол эле элдер сувенир жасаганды, кийиз жасаганды, шырдаман. Элдин көзүнүн жоосун алган сонун шырдамалдарды жасашса, ошол аркылуу тиргиликтерин оңдосо деген оюм бар. Эми канчасы ишке ашат, буйрукка карайбыз. Кайсыл тармак болбосун, кандай жумуш аткарбайлы, сөзсүз түрдө үй бүлөнүн ролу абдан чоң да, колдоосу дегендей. Сиздин ошол ушунча чоң жумуштарды аткардыңыз, кыргыз эли үчүн аябай бир чоң эмгектерди кылдыңыз. Ушунун артында үй бүлөңүздүн колдоосу, тоскоолдуктары, эми үй бүлө тарабынан тоскоолдуктар да болот да, эми кандай болду? Эми баш ийгем бир топ тоскоолдук кылып жүрдү, эч жака чыгарбаганга аракет кылат эле. Кезде кичине жалган айттым иштин кетиши үчүн. Мына Ырысбайдын бир юбилейи, 45 жылдыгы өткөндө акимине айтып коюптурмун, аялына: «Мен Ырысбайды кайра нолго түшкөн жеринен ушул аял көтөрүп чыкты өйдөгө, ушуга Курманжан Датканын элечегин сыйлык катары ыйгарышым керек эле», — десем, программага киргизип коюптур, чакырып калды. Айтсам, баары бир жөнөткүдөй эмес, айлан кетти. Анан айттым, дайыма эле мына телевидение, телецентрди башкарат да, телевизорду карап отура берип бук болдуң, о, досуңа барып кичине шахмат ойноп сүйлөшүп келбейсиңби деп, жакшына кийиндирип аяка жөнөттүм. Жөнөтүп, мындай кругду айланганда мен сумкамы алып алып бир качып баратам автовокзалга. Эми келгенде насибимди көрөм, эми эмне кылайын деп. Анан автобуска түшүп кеттим. Баягы келип, анан бул жерде ишканабыз бар эле, ошол жерде элечекти тиктирип, Алтыбаева Дилбарага звонить эттим, ушундай келдим, акыбал кыйын десем, автобус менден 10 аял элечекчен барабыз, жолго чыгасыңар деп. Анан жанагы элечек тиккен аял менен экөөбүз автобуска отурдук даяр. Анан Кара Кулжага бардык, тосуп алышты. Анан Ырысбайдын аялына элечек кийгиздик. Ырысбайдын аялы 3 жыл көк кийиптир. Анан ошол биз элечек кийгизип, анан көгүн чечтирдик да. Анан аябай каракулжалыктар сыйлады, отдельно бир өзүнчө боз үйгө алып барып, өзүбүзчө союш берип, бир эмес, эки союшту жеп, аябай сыйды көрүп, анан рахматын угуп кайтып келдик. Келип, эми үйгө келатам. Ошондон айт. Үйгө кантип кирем деп, эми Алла, айланайын, Алла, өзүң сактай көр деп келатам. Эшикке келдим. Келип, эки чоң сетка кармаганым. Биринчи эки чоң сетканы биринчи сүдүрөдүм кирип десем, «Охо, сен телевизордо жүрөсүң го», — деди. «Ух, яразак», — деп сүйүнүп калдым. Анан айттым ушундай. Сен кетериң менен эле Дилбар звонок кылып калды эле. Дилбарды сыйлайт эле аябай. Дилбар звонок кылып калгандан кетип калдым, кечирип кой, а десем, «Эми жакшы иш бүтүрүп келипсиң», — деп кайра колдоп койду. Ушуну менен ушундай жолдор менен каада салттарды, көп нерселерди калыбына келтирип жүрдүм. Кезде колдойт эле, кезде ооруп каласың, ден соолугуңду сакта дейт эле. Эми бирок негизинен колдоосу күчтүү болду да. Колдоосу күч болгон үчүн ушул жерге келдим да. Колдобой койсо эмне кылат? Анан 70-ке чыкканда бул байым өтүп кете берди. Эми баланы аябай катуу сыйлайт эле, үй бүлөнү катуу сыйлайт эле. Балдарыма азыр мен атамдын ролун аткара албай жаман кыйналам, атам мындай кылчу эле деп өкүнүп турушат да. Аябай маданияттуу киши эле, бирок мындай сөгүнбөйт эле, аябай билимдүү, маданияттуу киши эле. Эми сиз, эже, аябай үлгүлүү айымсыз да. Биздин кыргыз кыздары, ушул кыргыздын айымдары сизден үлгү алат деп мен ойлойм да. Кандай болуш керек? Ушул айымдарга бир насаат айтып өтсөңүз да, биздин кыздарга. Эми аял киши өзүнүн деңгээлинде жүрүү керек. Эне деген өтө ыйгат. Ошо энеге дагы баягы ылайыктуу, ошонун өзүнүн деңгээлинде эне болбосоң, балаңа да баркың жок болот. Мен баласына баркы жок энелерди көп эле көрүп жүрөм. Эми Кудайга шүгүр, менин үч уул, үч кызым бар. Баары угушат. Мен алар менен да эсептешип турам, этияттанып. Анан бир күнү чоң уулум мынтет: «Апа, атамдын руху көрүп кыжааланып, кыйналып атат экен, сиз кээ бир чалдар менен сүйлөшпөй эле коюңузчу», — дейт. Мен чоң баламан тартына баштадым. Ооба, ошентип кезде балаңдын жанында да этият болушка туура келип калат, көрдүңбү? Эми атасын ушунчалык сыйлашат эле. Аялдар өзүнүн аял деген, эне деген атына татыктуу болуп жүрүш керек. Кыздар, кыз баягы назы менен дегендей наздуу, акыл эстүү болуп, элдин баарын суктанткан, аркасынан жигиттерди чуркаткан кыздар болуш керек. Анан олдоктоп долдоктоп таңкылдаса, ошол кыздарды ким ээрчийт? Кайсы бала? Эми баягы өзүнүн улуттун маданиятын сактап, анан өзүнүн кыз деген атына ылайык жүрсө, анын кардалы деле көп болот. Учурда мамлекетибизде экономикабыз аябай, идеологиябыз, бул тил маселеси деги эле көп көйгөйлөр өтө көп да. Учурда сизди негизинен жалпы алганда мамлекетибизде эмне ойлондурат, сизди мындай жүрөгүңүздө үйгөн маселе кайсыл? Эми ушул баардык аракеттердин баардыгына так баа берилсе, азыркы президенттен кичине үмүт кылып атабыз, кичине ушул багытты түзүп эле алат окшойт деп. Эми элибизде тынчтык болсо экен, ынтымак болсо экен, ырыс кешикти Кудайым берсе экен, ыйман берсе экен деп ар бир окуган намазымда тилейм. Ошону менен эле бирге баягы кишинин жаманы момун болот дейт, ушуну бир эсиңерден чыгарбагыла. Момун киши жакшы иш кылбайт. Момун болбосун, акыл эси менен зирек болуп, биринин бири кадырына жетип, улуттун маданиятын дагы туу тутушса, тилди туу тутушса деген менин негизги максатым ушул. Биздин тил оңой тил эмес, аябай бай тил, байыталык, колдонолук. Каада салтыбыз. Каада салтыбызды пайдаланалык жакшынакай кылып. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз, биздин көрсөтүүгө убактыңызды бөлүп, ушул жалпы жаштарга, элибизге өзүңүздүн насаатыңызды, тажрыйбаңызды айтып, жакшы бир ойлорду калтырдыңыз. Эми эркек жигиттерге айткым келет: силер дагы жаштарга, эркектерге «Ассалому алейкум» деген саламдашууну тааныйбы, тааныбайбы айтып жүрүүнү сиздер да жаштарга эсине салыңыздар. Адатка айлантыш керек. А биздин аялдар «Амансызбы» деген сөздү айтыш керек. «Амансызбы», «Бар болуңуз» деген жооп болот. Азыр «Ассалому алейкум» деген сөздү көп укпай калдык да. Колдонулбай. Колдонулбай баратат. Бул жакшы нерсе да, Кудайдын нуру сизге жаасын деген сөз экен. Ошентип бири бирибизге саламдашып, акыл эстүүлүк менен тиргилик тутсак экен, элибиз тынч болсо экен. Кудайым жаратылыштын аламатынан, согуш апатынан сактасын элибизди. Ооба, албетте. Мына ошону каалайм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин бүгүнкү көрсөтүүбүздө, албетте, мен ойлойм, жаштар деги эле жалпы элибиз аябай бир жакшы бир акыл насааттарды укту, жакшы ойлорду укту деп, өзүнө жакшы нерселерди алды деп ойлойм. Биз ар дайым ушул Патила эжекебизге окшогон мыкты лидер инсандарды чагылдырып жүрө бермекчибиз. Жолугушканча.